Ассалам алейкум, достор! Сиздерге аябай сонун жаңылыгыбыз бар. Кудайым буюрса, биз, Элден элге долбоору, биз дебейин эми, ушул Алмаз досубуз ойлонуп, ковидтен, ковид-19дан дарылоонун жолун тапты. Ал көрсө, кадимки эле пайгамбарыбыздын сүннөтү хиджамада экен. Биз шашпай, акырындан айтып берип, түшүндүргөнгө аракет кылалы. Биздин дарыгерлердин дагы адресине катуу тийбегендей кылып, бул ойго кантип келди, кантип ушуга мээси жетти ушу досумдун дегенди азыр акырындан түшүндүрүп берели. Урматтуу көрөрмандар, мына биз азыр Кыргызстан оор күндөрдө турабыз. Түтүнмө түтүн болбосо дагы, үч түтүндө бирден киши ооруп атат. Баарыбыз айыктыруу үчүн, ушул отту басуу үчүн жүгүрүп жүрөбүз. Баардык медицина кызматкерлери толук мобилизация болуп, адам өмүрүн сактап калууга аракет кылып атат. Анын ичинде биз дагы, ыктыярдуу медиктер, баарыбыз, кыскасы, колдон келген жардамды берип, ушул оорудан айыгып алалы деп атабыз. Ошонун арасында биздин Алмаз досубуз ушул ковид менен күрөшүүдө муну кантип жеңиш керек, бул вирустун дарысы эмне деген суроолор менен өзү аябай алектенди. Анткени жакындары дагы ооруп аткан болчу. Акыры жакшы жыйынтыктар чыга баштады. Аны өз оозунан угалы. Ушу Алмаздан уккандан кийин биз ишенип тургандай, ушул жол биздин ушу ковид дартына бир даба боло турган жол болуп атат. Алмаз, анда кел. Эксперимент жасап, канча киши эметкенин айтып. Акыркы бир жуманын ичинде 20дан ашык кишиге эксперимент жасадык. Кудай жалгап, баары ийгиликтүү ишке ашты. Ушу өпкөсүнөн 50%га чейин жабыркагандар, эки өпкөсү двухсторонний пневмония болгон, кадимкидей рентгенден түшкөн снимогу, сүрөтү бар кишилер бир жуманын ичинде айыгып баштагандан кийин, биз ушул методду эртерээк ишке ашырып, эртерээк элдин камын жеп, эртерээк мекендештерибизди, замандаштарыбызды айыктырып калалы деген ниетте ушул тасманы жайылталы деп атабыз, туурабы? Алмаз, сен өзүң айтып коеюн, кантип ушуга мээң жетти, досум? Салам алейкум, урматтуу достор, туугандар! Кудай буюрса, Аллахтын кудурети менен, ошо пайгамбарыбыз колдонуп келген ошол сүннөт менен хижама экенин ойго келип калды. Ойдун келип калышынын себепкерлерин айтып берейин. Биринчиден, өткөндө баягы биз достор менен элден элге таратып жүргөндө, анан баарыбыз эле көчөдө жүрдүк. Досторубуз четинен ооруп баштады. Ошо Тынчтык мырза да ооруду, үйүндө 10 күндөн ашык жатты. Берки досторубуз да ооруду, баары эле ооруду да четинен. Анан ошол маалда мен жөн эле башым ооруган, мындай кыскача айтканда, башым ооруду, ичим ооруду. Анан мен обычно эле баягы давлениям көтөрүлүп атат го, бирдеме болуп калган го деп эле барып хижама кылып койгом. Хижама кылдырып эле, ошол ойдон баягы мен жакшы болуп жүрдүм. Анан өзүмдө вопрос, суроо пайда болду: эмнеге кичинекей балдар оорубайт, эмнеге мен ооруган жокмун ошол маалда, анан эмнеге антитело помогает деген суроо пайда болгон. Анан ушул вопростун алкагында ойлонуп жүрө бердим. Анан өткөндө атам катуу болуп, 38 градустан, 38ден температурасы түшпөй 2 күн ооруганда, мен врачтардын баары менен, бир жети сегиз врач менен ошол күндөрү чуркап, алардын баягы жазып берген дарыларына карасам, баары эле тромбту создавать этпеген дарыларды беришти да. Анан мен сурадым: «Антибиотик жокпу, эмнеге антибиотик сайбайсың?» — деп сурасам, бирөөсү айтты: «Бул антибиотик иммунитетти түшүрөт, иммунитет түшүргөндө бул вирус менен күрөшө албай калабыз», — депчи. Бул вирус деген ошол дарысы табылбаган үчүн, ошон үчүн баягы антибиотик сайбай атабыз, эптеп иммунитет өзү күрөшүш керек депчи. Анан вирус кантип чыгарат десем, ошол эле баягы тердеген жол менен, иши туалетке барган жол менен иши чыгарышыбыз керек деди. Анан бул ошо мындай, мен кыскача жалпак тил менен түшүнгөнүм боюнча мындай экен да: вирус организмге киргенде канды жейт, анан ал канды болсо баягы кайта өзүнөн чыгарганда баягы мертвый кан болуп чыгып калат экен да, мен түшүнгөн. Анан ошолор кандар келип, өпкөнүн астында тромб болуп создаваться этип, анан кислород жетпей калат экен өпкөгөчү, анан пневмония пайда болуп баштайт экен. Анан доктурлар менен сүйлөшүп отуруп, ошол жерден ойго келди: эптеп жана тромбту чыгарыш керекпи десем, ооба дейт. А мен өзүм 2008-жылдан бери хижаманы колдонуп келем да, 3 айда, 4 айда бир профилактика кылып. Анан мен ошол жерден. Өзүм абдан сүйүнүп кеттим. Значит, кан айлануу системасы жакшы болсо эле адам оорубайт экен да бул коронавирус менен деп. Анан деле ошол себепкерден болуп, мен биринчи кошунам катуу ооруп аткан, 48% пораженный, аны эме кылдык, аны алып бардым. Уже 15 күндөн бери катуу ооруп аткан. Ошентип көптөгөн 20дан ашык киши менен эксперимент кылдык. Кудай буюрса, баары жакшы айыкты. Бүгүн болсо мына акыры бирөөнү сурандык, ошол ооруп аткан, 50% пораженный болуп калыптыр, двухсторонний пневмония болупчу. Аныкы бүгүн таптаза чыкты, КТдан өтүп келди. Анан ошон үчүн биз силерге баягы жарыялап коелу деп чечтик. Кудай буюрса, бул эң ошол пневмонияларга могу могул жерден эки точкадан эле, хижама алып жүргөндөр билет, могу эки точкадан алып койсун. Анан 10 күндүн ичинде үч жолу хижама кылса эле, кудай буюрса, адам айыгып кетип атат да. Анан ортодон дагы бул кандын айлануу системасын оңдош үчүн, жигит достор, имбирден көбүрөөк ичкиле. 2 литр, 3 литр сууга имбирди аралаштырып эле иче бергиле. Сахарды токтоткула, вареньяны токтотуп койгула. Баягы канды коюлтпаш керек экен да. Жана чуркагыла, чуркап турсаңар эле, анан хижама кылсаңар эле, хижама жанагы тромб чыгып кетет. Чыгып кеткенде эле баягы эски өлүк кандар чыгат. Тромб хижама кылгандачы, аны баягы хижама кылдырып туруп жүргөндөр түшүнөт. Бул болсо жанагы өлүп калган кан организмде айлана берет жөн элечи, груз болуп. Ошол хижама тартканда өлүк, баягы жакшы кандар катуу катуу айланып, бул чыкпайт никогда. Жакшы кан хижамадан чыкпайт, именно өлүк кан чыгат. Мындай айтканда, жөн эле мертвый кан, груз лишний. Ошолор кийин барып анан тромб создавать этет да. Анан ошолор чыгып кеткенден кийин жаңы кан өзү, организм баягы жеп аткан тамактарыбыз, витаминдерибиз жаңы канды, ошо жакшы мындай жаңы канды пайда кылат дагы, анан ошентип эле, кудай буюрса, организм жеңип чыгат экен. Бул өтө деле коркунучтуу оору эмес экен. Паникага алдырбагыла, достор, баары жакшы болот, кудай буюрса. Мына 20 киши тең, кудай буюрса, баары тең жакшы, тегиз айыгып баратат. Ичинен таза айыккандары да бар. Ошо кыска мөөнөттүн ичинен күнүгө өлүм житим көп болуп кеткен үчүн биз баягы экстренно кайрылганга туура көрдүк. Мен дагы Алмаз досумду кошумчалап коеюн. Мына акыркы 3 күндөн бери биздин бир жакшы тааныштарыбызды аябай эки бүктөлүп, жөтөлүп, температурасы 38-39дан түшпөй аткан жакындарыбызды алып бардык эле. Баары бүгүн сергип, жакшы болуп, тынч уктап, температуралары калыбына келип, жөтөлдөрү токтоп, тамашалашып, биз менен сүйлөшүп, кадимкидей жакшы абалга келип калды да. Ошон үчүн бул жерде эң башкысы баягы бул эмне болгон медицина, хижама деген эмне, аны каяктан алат, кайсы канды кантип чыгарат, кантип сыгат, тешеби, кесеби деп отурбай, эң башкысы ишенич менен ушул традициялык медицинадан народный медицинага, пайгамбардын медицинасына өтүп, бири бирибизди сактап калыш керек. Биз ушун үчүн кайрылып атабыз. Баарыңыздарды сакайып кетүүгө, сак болууга чакырам. Эртең баягы буну медиктер менен сүйлөштүк, алты жети медиктерге. Аларга да түшүндүрсөк, алар дагы сүйүнүп кетишти, түшүнгөндөр болду да. Туура айтасыңар, хижамадан чыгат, бул хижаманы биз деле колдонуп келебиз деп, медиктер дагы колдонушат экен. Аларга түшүндүрсөк, алар дагы сүйүнүп кетти, эмнеге биз ушул ойго келген жокпуз депчи. Анан кудай буюрса, эртең баягы алар дагы, баягы ошо кардиологдор дагы, ошол күрөшүп жаткан белгилүү доктурлар дагы эртеңки күнү баягы биз менен чогуу видеообращенияга чыкмай болушту. Кудайым буюрса, достор, эми жалпы хижама жасаган биздин байкелерди, эжелерди жардамга чакырабыз. Кыргызыма жардамга келиңиздер. Анан эми хижама кылып жүргөн адамдар, кудай деп жүргөн адамдар, кудайым буюрса, сиздердин жардамыңыздар менен ушул ооруну жеңебиз деген ишенимдебиз. Анан, достор, кимде ким көргөн болсо, баарды бөлүшүп коюңуздар, башкалар дагы көрсүн, алар дагы бөлүшсүн. Биз кыргызыбызды, Кыргызстаныбызды биргеликте бир күч менен жеңбесек болбойт ооруну. Эми дүйнөлүк окумуштуулар изилдеп жаткандай, бул COVID-19 деген вирус бул канда жүрүүчү, адамдын кайсыл точкасы жабыркаган болсо, ушул жерге барып тромб пайда кылуучу оору экен. Бирөөлөр өпкөдөн кармайт экен, бирөө жүрөктөн кармайт экен, бирөө бөйрөктөн кармайт экен, бирөө кишечниктен кармайт экен. Кыскасы, ушул кандын составында жүргөн вирусту ушу өлүк кандар менен алуу бүгүнкү күндүн жетишкендиги болуп турат. Бизге ишениңиздер, анткени биздин колубуздан айыгып атышат. Чоң рахмат. Аллахым шыфа берсин баарыңарга. Кудай. Ошо пайгамбарыбыздын сүннөтүн аткарып эле, баягы айыгып кеткиле баарыңар. Чоң рахмат.